Кечиңиздер менен, урматтуу мекендештер! Бүгүн 5-ноябрь 2023-жыл. Биздин кезектеги кардарыбыздын ключун тапшырууга келдик. Азыр куттуу үйдө турабыз. Сиздер менен чогуу Гүлбарчын эжени куттуктаганча үйүнүн ключун тапшырабыз. Гүлбарчын эже, алган үйүңүз куттуу болсун, ырыскы кут берекеге толсун, жалаң гана жакшылыктар коштолуп, ушул жерден өнүп өсүп жүрөрүңүз деп. Үйүңүздүн ключу мынакей, куттуу болсун дагы бир жолу. Рахмат. Азыр эми сизде үйдө сделка болду, өткөрдүңүздөр, кандай сезимдер пайда болуп атат? Эми эмне демекчи, эң биринчиден эле ушул Самара Нарматованын компаниясына терең ыраазычылык билдиребиз. Ушул Москва жергесинде, чет жактарда жүрүп, өзүбүздүн ойлогон ойлорубуз ишке ашып, үйлүү болуп отурганыбызга өтө кубанычтабыз, сыймыктанып атабыз, сүйүнүчүбүз койнубузга батпай. Эми башка мамлекетте үйлүү болгон сезим баары бир башкача экен. Баарыңарга рахмат. Эң биринчи ушу силердин компанияңарга, ушундай элдердин жакшылыктарынын үстүндө элдерге үй алып, жакшы маанайда жүрө бергиле. Ден соолук каалайм, үй бүлөлүк бакыт баардыгыңа. Ушу тынч болойлу, тынч аман үйлөрүбүздө тойлор болуп, ойноп күлүп жүрө берели. Чоң рахмат силерге дагы. Сизге дагы чоң рахмат, Гүлбарчын эже. Урматтуу мекендештер, сиздер дагы эгер үй алууну каалап жатсаңыздар, үйлүү болууну пландап жаткан болсоңуздар, анда биздин кеңселер бар: Москва шаарында, Санкт Петербург, Екатеринбург, Новосибирск шаарларында иштейт. Сиздер дагы келип, толук маалымат алып, өзүңүздөрдүн үйлүү болушка аракеттериңиздерди жасасаңыздар болот. Биз толук түрдө сиздерге ключун алып, үйгө киргенге чейин жардам беребиз. Кайрылсаңыздар болот. Бүгүнкү кечиңиздер көңүлдүү улансын.